Эми экинчи жупту алдыңыздарга чакырабыз. Мамбет Токто Өмүр уулу, атаандашы Сапарбек Зулпуев. Орденчен акын келатат, орденчен. Ак чапанчан Мамбет Токто Өмүр уулу, көк чапанчан Сапарбек Зулпуев. Комузумду колго алып, калың элге ырдадым. Өмүрүм өтүп кеткенче мен дагы эле келет ырдагым. Эй, ата. Кагылайын Мирланым, орденчен акын мындамын. Орденчен акын экен деп анчалык неге сындадың? Ордениме анчалык кыянатты кылбагын. Бул эрдендим бир кезде көрөм деп жүрөм жыргалын. Кагылам, калкым аманбы, мен Мамбетке даң айтам саламды. Анткени сыйлап келдик арбагын бүгүн Жумакемдей атамды. Карачы, 100 жылдык бүгүн той болуп, калың эл келип ойлонуп. Чоң айтыш болот мында деп элибиз көңүлү бургандыр. Бүгүнкү болгон айтышка калың эл абдан туңгандыр. Анан Жумамүдүндөй атанын арбагы бүгүн байкаса, мен үчүн айтыш болду деп бул жерге айланып келип тургандыр. Э, баракелде. Мен устатым менен чалышпайм, учкан куш менен жарышпайм. Эй, баракелде. Мындай улуунун алып үлгүсүн умтуламын арыштайм. Адал эмгектеримдин ак калпак элге багыштайм. Күлүгү күндө тапталган, бүркүтү шаңшып асманда, азаматтары такшалган, ынтымакты туу кылып ырыскы күткөн ак таңдан. Жумакемдин ырлары хадисиндей Курандын көңүлүндө жатталган. Жак жан дүйнөңөр кубансын бүгүн жакшы сөз угуп жаштардан. Багынбас баатыр кыргыз аманбы, ошол байрагы түшпөс асмандан. Эй, баракелде. Жаңылыкка да баштаган азыр жыргал заман, шат заман. Жадыраган кыргызым мына өнүгүүнүн жолунда күлүктөй арыш таштаган. Азыр замандашуу учуру, таймашуулар болсо да тарыхын, тилин сатпаган. Бүгүн курман айтыңар кут болсун, куттуктап ой салам айтабыз. Бүгүн куттарыган сахнадан. Бале. Айтыңар, калкым, кут болсун, ар бириңдин башыңа ала тоодой кут консун. О, Мамбет, сен адырга чыккан четенсиң, айтышпасаң бекерсиң. Таңдайга тилиң жанчыган такыр серьезный акын экенсиң. Капталга чыккан четенсиң, какшаган менен бекерсиң. Тамашанын ырдабас макем философ акын экенсиң. Баракелде. Кыска кыска кайрып атат. Ал тамаша деген тамаша. Азыр өчүп калган замана өнүгүүнүн дооруна, азыр философия дегенге көчүп калган замана. Э, байкең, андан көрүп бул жерде Жумакемдин ырдайлы, тааныбайт экен дебесин. Жумакемдин уккандар элестетип тургула обончунун төрөсүн, оор жүктү көтөргөн океандын кемесин. Жагымдуу нечен ыр жазып, ал жаштарга берген кеңешин. Балдакчан басып жүрсө да турмуштун ашып белесин, тарыхтан өчпөйт атагы, анткени урагыс кылып тургуздуң ал өнөрдүн бийик сересин. Тарыхтан өчпөс ат калды, топурак жапса дагы денесин. Кылымдар ой, боюң эстейбиз атамдын чүкөдөй болгон элесин. Эй, баракелде! Кагылайын, макебайың, акындар минтип сындабайт, токтобос деген ырлардын акындар антип ырдабайт. Мен дагы сөздү баштайын, карап тур, маке, сөзүмдү. Мен токтобос ырда таштайын. Токтобостун ырдаса жети дубан элиме жагып турган агабыз, 700 700дөй обонун жазып турган агабыз, алты дубан калкыма жагып турган агабыз, 600 ашуун обонун жазып турган агабыз, балдагы жок болсо да обончунун алдында басып турган агабыз, композитор кендерин казып турган агабыз, симфония жактарын ашып турган агабыз, ийгилик эң абыдан Шашчукен биздин атабыз. Атабызды бүгүндө эскерип ырдап жатабыз. Арабызда жок экен, анысына капабыз. Жашынба, маке, жашынба, мургезде мынтип ырдаган ушундай мендей акында. Кайран биздин атабыз кеткен экен учуру 79 жашында. Андыктан, макең, угуп тур, айтканыма көңүл бур. Тамашанын айтпасак, токтобос ырдан таштасак, ушинтип ырдай беремин. Эй, баракелде! Атаңдашып келгенде ушинтип сөздү төгөмүн. Баракелде! Дудук менен да бир жүрсөң, ал жандагандың үйрөтөт. Көсөм менен бир жүрсөң, ал алдагандың үйрөтөт. Сапарбектей устаттар менен бир жүрсө, сайрагандың үйрөтөт. Эмиң айтып өттүң, агайын, салмактуу сөздүн далайын. Мен дагы айтып көрөйүн, Жумамүдүн атамдын төкмөлүгү дагы бар. Каадаттуу ырлар оозудан каркыра болуп чубаган, Осмонкул акын ырдатып кайратын күчүн чыңаган, боздоп жазган ырларын боогачыга көрсөтүп, улуудан акыл сураган, Алымкул Мусалар менен бир жүрүп, ошол кайратын күчүн чыңаган. Биздей кыргый ой кантип чыкпасын кечээки кыраандар учкан уядан. Эй, баракелде! Тең Ысмайыл атам айткандай, келгиндер келет жазында, кээ бирөө бактын башында. Топурак учуп, гүл жайнайт, толгон токой куш сайрайт. Биз да ошондой дүйнөнүн келгиндериң экенбиз. Бир күн келиппиз, биз да кетербиз деп айткан экен Ысмакем. Аны айтканым себебим, бакка булбул консочу, ырыбыздын купулу калыстарга толсочу, 700 обон ээс экен Жумамүдүн атабыз. Мындай өнөрпөздөр, айтарым, такыр өлбөс болсочу. Эми ырдайлы бүгүн сыр бербей, бири бирибизге мыр бербей. Кичине капа болуп турамын. Философ акын туш келип, мага юморист акын туш келди. Э, баракелде. Баардыгын мезгил аныктайт, байке, балапан өсүп куш болот. Эмикиң айлампага чыксаңыз, балким, юморист акын туш болот. Эмиң ал жагын жакшың айттыңыз. Жумакем, ошол Жумакем аргымактай алкынып, элинин жүгүн артынып. Балдакчан басып жүрсө да, калган эмес тартынып. Кыргызстан эмгек сиңирди кара жаның карчуруп. Өзүң өтүп кетсе да, өлбөстөн жердин бетинде өнөрү калат айтылып. Э, баракелде. Атаңдын көрү дүнүйө, бул жашооң экен бүдөмүк. Кантсе да 5 күндүк ушул жашоодон ырдашып дайым жүрөлүк. Жүрөктөрдөн ар дайым сыйлашып дайым жүрөлүк. А Жумакемди мен айтсам, көз өтүп кетсең өзү, көз өтүп кетсе жашоодон, бирок ырлары жашайт түбөлүк. Э, баракелде. Дагы бир маке баштайын, алты ырды таштайын. Философиядан юморго көчпөйлүбү, Мамет Мамбетим? Чынын айтам, бул жерде тамашалуу сөздөргө өтпөйлүбү, Мамбетим? Болбосо калыстарды кыйнабай кетпейлиби, Мамбетим? Э, баракелде. Илгери жаш кезекте билебиз, алга кадам басчу элек, чикилдек анан чапчу элек. Күйүп калган кезекте да ойногубуз келип, кайрадан бир тебектеп каччу элек. Эзелтен бери кара таң айтыла турган ой мына, боло турган той мына. Эгерде юмордуң айта албай калсам, бул турдан анда бир тебек кылып койгула. Чоң рахмат, чоң рахмат. Жооп берип коюңуз кыска кайрык менен гана. Мамбет Токто Өмүр уулу кытайлык кыргыз бир тууганыбыз. Сапакем бүгүн башкачаң, ой, жылдыздай болуп жанды окшойт. Мына кайнаган кыргыз элине кой жоргосун салды окшойт. Мен тамаша сөздүң айткыча, байкең, убакыт бүтүп калды окшойт. Э, баракелде. Баракелде. Жана таңбайсаң ушинтип философияга ыктабай. Ырдайт эле Кобай атан, калың эл минтип уктабай. Тамашаң айтсаң болмокко. Элим кумардан бүгүн чыкпадай. Э, баракелде, баракелде. Мамбет Токто Өмүр уулу жана Сапарбек Зулпуев ордендүү акын. Сапаке, балбылдап дагы жана бер. Бар элиңе жага бер. Батып калса төшүңө, баатыр эненин деле орденин тага бер. Чоң рахмат, чоң рахмат. Сапарбек Зулпуев. Атпай кыргыз элиме ырдасам деп келемин. Баатыр ана, баатыр атаны мен алсам, баатыр энени сага берем.